Англис тилинде аба ырайынын кандай экенин айта аласызбы? Бүгүн ошону бул сабакта сиздер менен үйрөнөбүз. Салам достор, сиздер менен Окутул English. Бул Pre-Intermediate 2 деңгээлинин аба ырайы тууралуу сабагы. Англис тилинде we will learn how to talk about weather. Англис тилинде аба ырайы тууралуу сүйлөгөндү үйрөнөбүз. Оңой эле экен. Аба ырайын сүрөттөгөн, анын үчүн биз to be этишин колдонот экенбиз. To be этишин it is деп туруп жанына керектүү сунатоочту коет экенбиз. Азыр ошол to be этишин дагы, керектүү сунатоочторду дагы сабактын ичинен карап чыгабыз. Алгач кеттик сүйлөм түзүш үчүн сүйлөмдүн базасы to be этишине көңүл буруп алалы. Эсиңиздерде болсо to be этиши бизге жаш курак, кесип жана башка зат атоочтордун сапаттарын сүрөттөгөнгө жардам берет болчу. Анан буну биз аба ырайын сүрөттөгөнгө да колдонот экенбиз. Мисалы it is деп туруп аба ырайына байланыштуу сүрөттүү сөздү коюп койсок болот экен. Мисалы it is cloudy, күнбүркөк деп учур чакта. Ал эми келер чакта аба ырайы күнбүркөк болот деп айткыбыз келсе, анда it will be cloudy, күнбүркөк болот деп мындай алдын ала айтат экенбиз. Эми өткөн чакта күнбүркөк болду деп айткыбыз келсе, it was cloudy деп айтат экенбиз. Байкасаңыздар, учур чакта to be этиши is болду, келер чакта be ошо ойдон калды да will жардамчы этиши кошулду, өткөн чакта to be was болуп өзгөрдү. It деген бул жерде сүйлөмдүн ээси, бул аба ырайы дегенге барабар болот экен. Мынакей ушинтип сүйлөм түзгөндү үйрөндүк. Эми болсо астыдагы аба ырайы тууралуу сүрөттөгөндү сураганды үйрөнөлү, суроо түзгөндү. Негизи аба ырайы тууралуу суроону түзүп атканда түзүлүшүнө көңүл бурбастан жөн гана эки эң көп колдонулган суроону жаттап алсаңыздар болот экен. Биринчиси what is the weather like? Аба ырайы кандай болуп турат азыр деген суроо экен. Экинчиси болсо кечээ же мурда аба ырайы кандай болду эле деп сураган, өткөн чакта how was the weather? Аба ырайы кандай болду деген суроо экен. Бул баракты өзүңүздөргө жазып алып жаттасаңыздар болот. Биз болсо эми аба ырайын сүрөттөгөн сынатоочторго өтөлү. Сүйлөмдү түзгөндү үйрөндүк it is менен. Эми аба ырайынын ар түрдүү жагдайларын сүрөттөгөнгө вокабулярды кеңейтишибиз керек. Кеттик анда. Эң алгачкы сөзүбүз weather болмокчу, аба ырайы. Мисалы weather is fine, аба ырайы жакшы дейт. Кийинки temperature деген сөз температура. The temperature is high, температура жогору дейт, көрсөткүчтөрү. Кийинки cold суук, муздак деп которулат экен. I am cold, мен үшүдүм дейт. Кийинки сөзүбүз болсо warm, жылуу. It is warm today, бүгүн күн жылуу дейт. Freezing, тоңдурган суукту айтат экенбиз. Аябай кышка аяздуу суукту it's freezing outside, эшикте тоңдурган суук, аяздуу суук деп айтканда колдонулат экен. Анын карама каршысы болсо hot, ысык, аябай ысык аба ырайын айтат. Ош is hot, мисалы Ошто аба ырайы ысык, Ош ысык. Кийинки сөз weather forecast. Бул жанагы интернеттен же телерадио эмеден көргөн аба ырайынын алдын ала айтылышы экен. Weather forecast started, аба ырайынын алдын ала айтылышы башталды дейт. Кийинки degree деген сөз болмокчу. Бул градус деп которулат экен. Эсиңиздерде болсо degree минус жана плюс боло алат, minus же plus деп айтабыз. Мисалы it is minus 15 degrees, минус 15 градус болуп турат деп так баягы аба ырайынын температурасынын көрсөткүчүн айтканда колдонот экенбиз. Бул жерде аябай бир кызык айырма бар. Дүйнө жүзү боюнча элдин бардыгы градус дегенди Цельсий менен көрсөтүп белгилесе физикада, Америкада болсо Цельсийдин ордуна Фаренгейт деген көрсөткүч колдонулат экен. Англис тилинде ар түрдүү тексттерди окуп атканда же ырлардан, китептерден көрүп калышыңыздар мүмкүн. Ошондо чаташпаш үчүн экөөнүн айырмасын карап алалы. Цельсий менен көрсөткүчтү англис тилинде Celsius деп айтат экенбиз. Эң таанымал температура өлчөө бирдиги. Ал эми Америкадагы температура өлчөө бирдиги катары Фаренгейт колдонулат экен. Fahrenheit деп айтабыз. Бул жерден маалымат катары 1 градус Цельсий 33,4 градус Фаренгейтке барабар экен. Демек, температураны Фаренгейт менен көрүп калсаңыздар, бул дагы жөн гана башка температура өлчөөнүн бирдиги экенин билесиздер. Кеттик анда уланталы. Англис тилинде дагы башка сынатоочторду жасаш үчүн аба ырайын сүрөттөгөн биз why мүчөсүн улап коет экенбиз. Why мүчөсү зат атоочтон сынатооч жасай ала турган мүчө экен. Мисалы rain, жамгыр деген сөзгө why мүчөсүн улай турган болсок, rainy, жамгырлуу деген аба ырайын сүрөттөгөн сынатооч келип чыгат экен. Мындай сынатоочтор англис тилинде көп, ошондуктан азыр алардын эң таанымалдарын карап чыгабыз. Why мүчөсү колдонулган. Мисалы snow, snowy,
Кардуу дейт Кар деген сөзгө Y мүчөсү улангандан кийин сынатууч жасалыптыр. Кар жааган аба ырайын snowy деп айтабыз. Кийинкиси болсо windy. Windге Y мүчөсү уланып турат да шамалдуу дейт Wind деген өзү шамал, шамалдуу аба ырайын айтыш үчүн windy дейт экенбиз. Ошонун эле сыңарындай мисалы sun күн деген сөзгө Y мүчөсү уланып sunny күн ачык деп жазылыптыр. Бир жазылуу эрежесинде n тамгасы 2 ирет жазылган экен, себеби мүчө уланганда окуу эрежелери туурараак болсун деп Sunny күн ачык, күндүү деген сыяктуу. Кийинкиси болсо cloudy дейт. Cloud булут деген сөзгө Y уланып турат cloudy күмбүркөк же булуттуу аба ырайы деп айтыптыр Азаматсыздар, буга чейинки караган бардык сөздөрдүн тизмесин эми бул барактан карап көрүп алсак болот. Бардык аба ырайына байланышкан эң таанымал сөздөр бул жакта берилген. Өзүңүздөргө сактап алып жаттасаңыздар болот. Азыр болсо биз буга чейинки үйрөнгөн ошол to be этиши менен it is деп анын керектүү сынатоочтордо колдонулган мисалдарды карап, бүгүнкү сабакта алган маалыматты бышыктап алалы. Let's go. It is sunny and warm today дейт. Бүгүн күн ачык жана жылуу дейт Аба ырайын сүрөттөлүшкөн. Кийинкиси it was freezing this morning with minus 16 degrees. Бүгүн эртең менен аябай суук болуп, -16 болду дейт аба ырайынын температурасы. Кийинки it is snowy and cold outside. Эшикте кар жаап, суук болуп турат дейт. The weather forecast says it will be rainy tomorrow. Аба ырайынын божомолу боюнча эртең жамгыр жаайт дейт Мына ушинтип мисалдарды карап алдык. Аба ырайы кандай болуп турат деген суроого мүмкүн азыр сабакты көрүп аткан учурда аба ырайы кандай болсо, сабактан алынган сөздөрдү колдонуп комментарийге жазып койсоңуздар болот. What's the weather like in your town? Сиздин шаарыңызда аба ырайы кандай болуп турат? Ушуну менен сабагыбыз бүттү. Биз сиздер менен алдыдагы жардамчы этиштер сабагында жолугабыз. Бул арада биздин соц тармактарыбыз бар экенин айтабыз. Instagram, YouTube, Telegram'дан окутул деп издесеңиздер чыгабыз. Жаңылыктар үчүн катталып коюңуздар. Кийинки сабактарда жолугушканча достор.